Вот ошолор менен азыр биздин күнүгө 200, 300 адам келип, ар кыл түрдүү даттанулар менен келип атат. Вот ошолор менен иш алып барып атабыз. Чынын айтканда, иш абдан көп экен. Мен бул жерге келгенде бир Афганистанга келгендей эле болуп калдым да. Вообще мыйзам, тартип ноль экен да. Анан могу курулган үйлөр болсо, генералдын айтымы боюнча курулдук деп эле кура беришиптир, башка эчтеке жок. Ата Жогорубич, кызматка келгениңиз канча болду? 10 күн болду. 10 күндөн бери сиз уже жооптуу кызматкерсиз да. Бияктан болсо анан мен жаңы эле келдим дебей, уже даярданып кетишиңиз керек эле. Жок, мен айтып атам го ушул. Азыркы маселе боюнча мына сизде Манас шаарында, биякта мына тиги 2024-жылга караганда оор жана өзгөчө оор кылмыштар боюнча 64 эсеге көбөйгөн да, 64кө көбөйгөн. 2024-жылы 129 болсо, 2025-жылы 193 болуп атат да. Ошондой эле мына зордуктоо боюнча жана айтып кеткендей, Манас шаарында жетиге көбөйдү. Бүт показатель бар да, мына Манас шаарында аябай көп болот. Ошол себептен болсо, азыр болсо тиги мен ошонун алдына тиги немесин өзүңүздүн координационный кеңешиңизди өткөзүбүзбү, ушул цифранын баарын азайтууга аракет кылды. Хорошо. Анан жанагы боюнча тиги үйлөрдүн документтери боюнча неме кылгыла, тиги Рысбек Алпекович, ошонусун баарын карап чыккыла, мыйзамдуу жагын кандай кыласың, ошонусун баарын карап, ошол мыйзам иретинде правовой поле дегендей болот. Эми ошол боюнча көптөгөн жарандар келип атат да, документ талап кылып. Анан мен Сиз ошол мына прокуратурага кайрылыңыз. Айтып атат да. Сузактын акими кечээ келди, кечээ представление болду, бүгүн докладын окуп берип атат. Ошол себептен мына бул акыркы жолу болсун, кандай болсо да доклад менен келип жүрүңүз. Биякта ар бир ушундай, жана сиз өзүңүз жогоруда айтып кеткендей, эрежелер бар. Ошо эрежени сактаганга баардыгы ошо сактап жүрүп.